Мени атам, апам аялың менен жашабайсың деп жатат. Мен болсо жашаймын деп жатам же аялым менен ажырашайынбы? Азирети Пайгамбарыбыз алейхисалам убагында Азирети Умардын баласы Абдулла бин Умар үйлөнүп, аял жакпай калды Азирети Умарга, келини. Анан ажыраш деди. Десе, Ибн Умар ажырашпайм деп пайгамбарга барса, пайгамбарыбыз Умар айтса, ажыраш деди. Анан андан кийинчерээк имамдардын биринин убагында бирөөнүн келип, баламдын аялы жаман чыкты, келин, ажыраш десем, ажырашпай атат, айтып коюң десе, имам айтты: «Өй, – деди, – сен Азирет Умар болуп кеттиңби?» – деди. Азирет Умардай болсоң, анда сөзүң угуш важип болот эле. Азыр бирөөлөр өздөрү намаз деле окубайт, намаз окуса деле кечээ баштаган, анан бүгүн ишан болуп кетип эле, ошол ажыраш деп ажыраштыра берет. Бул туура эмес маселе. Ошого ата эне ажыраш деп буйрук берсе, ажырашуу милдеттүү эмес. Ажырашып, ата энеге жакшылык кылган болбойт. Энеге, айрыкча апаларга итаат кылуу аялга талак берүү менен эмес.